Здесь вот, видите, вот трещина, вот огромная, вот большая трещина вот. Biz üydün men paydıvalında durasız, şu paydıvalında ne şunça jarakalardı köretasız jan. Өтмө катардан өткөн мыйзамсыздык, рейдерлик, коррупция жыттанган кыңыр иштерди табалдык. Светке мына мунтуп ар бир жерге акча чогултканга эле булар. Мына Эманалиев кызынын атынан ушуга төлөгүлө деп постоянно ар жер күчүн билишет. Төлөбөсө эшибизди каккылап келип, анда өчүрүп кетет, тияктан басып кесип. Сенин дойлоңду мен сотторго да чачам, МВД-га да чачам, прокуратурага да чачам, ГКМ-га да чачам. Мага лично айткан. Булардын кыңыр иштеринин дагы колдогон бийликтеги кожолорунун дагы бетин ачабыз. Биз менен болуңуз. Үй алыш азыр иттей кыйын. Бул үчүн болгон бүткөн нерседен үнөмдөп, жылдап акчаңды чогултасың. Айылыңдан тышкары кошумча иштештейсиң же бала бакканын көзүн айлап жылдап көрбөй Орусияга барып иштеп келип, акчаңды чогултасың. Ошентип, күндөрдүн бир күндөрүндө кубанып, бала бакканы менен ал үйгө кирсең, алганың кожоюндугуңду далилдеген документи жок, бир төрт дубал, болгондо дагы муздак, шарты жок бирдемке болуп чыгат. Кыргызды курулуш мафиялары кыйнап бүттү. Мына ошондой тоң моюндардын бири бул үйдү курган Аламстрой деген компания. Мына ушул үйгө байланыштуу адамдар эмне гана кылган жок, пресс-конференцияларды беришти, митингдерге чыгышты, президентке чейин кайрылышты. Бирок алардын үнүн уккан адам жок. Себеби дегенде бул үйдү курган кожоюндар ушунчалык тоң моюн бийликте колдогон кожолору бар. Биз бүгүн булардын кыңыр иштеринин дагы колдогон бийликтеги кожолорунун дагы бетин ачабыз. Биз менен болуңуз. Түркия менен Сирияда ураган үйлөр бүткүл дүйнөнүн үшүн алды. Кыргызстандагы көп кабаттуу үйлөрдүн сапаты, коопсуздугу парламентте сөз болуп, тиешелүү мекемелер элди кабатыр болбогула деген менен иш жүзүндө күмөн жараткан курулуш иштерин жакшылап текшерүү баштала элек. Бирок ошол эле тапта Түркия менен Сирияда болгон апат көп элдин үшүн алды. Мисалы, мен турган бул үйдүн жашоочулары Жалгычы районундагы подвалдагы жаракаларды, оюлуп кеткен дубалды, кабат-кабат аккан сууларды, мына-мына омкорулайын деп турган плиткаларды көрсөтүп кабатыр. Здесь вот, видите, вот трещина, вот огромная, вот большая трещина. Мурикинде жерлерине суу жестянкой. Мунда жерлеринен суу шартылап агатсын оолардан. А вот это прикрыто жестянкой. Дальше опять они закрыли. Бүт. Булар атайын жамаган да. Атайын жамап койгон да, бул жаракан көрсөтпөйт деп. Мунда бир тез ата чоң жаракалар болуп экен. Булар баягы жер үстүнөн эме укту да анан кийин түнү менен жаматты дешмен. Бел укпасын деп. Бул үйлөрдө жашаш азыр коркунучтуу. Кандай кылып жашайбыз? Үйдө ондай камералар көтөрө албайт. Бишкектин Жал микрорайонунда жайгашкан бул комплекс курулганына 10 жылга жакындады. 13 кабаттуу, жалпы 286 батир бар. Жашоочулар убагында квадрат метрин орточо 650 доллардан сатып алышкан. Сыртынан зымырап Бишкектеги кадимки эле көп кабат үйлөргө окшогону менен ичинде көйгөйү толтурам. Менин бул Аламстройдон үй алганыма 15-нчи жыл алгам. Анан 1,5 жылда бүтүрүп беребиз деген да. 1,5 жылдан бери бүтпөй атат. Мына 7 жыл болду. Отопление жок, газ жок. Ушундай 7 жыл бизди бул Аламстрой кууратып келди. Мында жашагандар батирлерине мыйзамдуу ээ болуша элек, колдоруна кожоюну деген документи жок. Анткени комплекс эксплуатациядан өтө элек. Анын чоң себептери бар. Жашаган жерибиз болсо незаконный экен. Анан договор болсо аябай мактап жазган да, бүт сонун баары закондуу деп. Ай действительно бул кийин-кийин билдик да, ошо незаконный экен. Да, эксплуатация алыш үчүн Аламстрой азыр архитектура сотко берет. Бизге келсе, а БРД эч бир проект жок буларда, только соттун гана ортодогу исковое заявление. 13 этаждардын 3-үн тең эч кандай до конца жок.
Ani ушун терсе болот, мисалы, неге анда архитектура келеген мамлекеттик мекеме турат эгер ушун барын көзөмөлгө алыш үчүн түштөн кийин этаждар курулуп калгандан кийин тиги проект чийилбеш үчүн ошон үчүн ушул мекеме турат. Учурунда реакция болгон, учурунда токтотконго аракет кылганбыз. Болгон эмес турбайбы? Болбой эле сала берген. Неге? Эми боло бербейт эми. Ушул мыйзамды сыйлабаганы үчүн ушуга келишти да. Сиз сапатын көрдүңүз беле, эксплуатацияны го сиз кылат экенсиз. Ошол Тыналиев боюнча. Мен келгенде уже үй бүтүп кайтчу. Мен улума 2018-де келдим, мондай 18-де. Ага чейин уже үй бүтүп калган. Жок, азыр архитектурада бир мүмкүн жүрүп бар экен мен түшүнгөн боюнча. Азыр эксплуатация алып турат акыркы. Анан азыр бирок подвалда мен барып өзүм көрүп келдим, жаракалар кеткен, суулар аккан, ар бир этажда суулар аккан. Мындай сапаты кетип баратат да эксплуатацияга чейин эле. Анан сиз анын баарын көрүп. Анын баарын тең эгерде ошого жете турган болсок, баардыгына тиги замечание берип ар бир этаж боюнча эл менен чогуу чыгып ошол жерде жашаткандардын көйгөйүн угуп турандан кийин колдоруна жазып беребиз. Мондай эмелер бар экен, нарушениялар бар, ошонун баарын тең мыйзам чегине алып келгиле, андан кийин барып туруп кабыл алабыз деп. Эксплуатациядан өтө элек болгону үчүн жашоочуларга коммуналдык кызматтар коммерциялык баада берилет. Себебин ишканалар жашоочулар менен эмес, Аламстройдун өзү менен түзгөн келишимге такашууда. Курулуш компаниясы болгондуктан аны менен келишим коммерциялык баада түзүлөт. Ал эми жашоочуларга калк үчүн тарифке өтүү үчүн үйлөр алгач эксплуатациядан өтүп, колдоруна мыйзамдуу техникалык паспортун алуулары керек. Кыштын суугунда өчүрүп коюшкан. Обогреватель. Эмне? Электр жарыгына күч келет. Электр жарыгы күч келет, канча сомдон эсептейт билесизби? 2 сом 70 сен 3 сен коммерческий система менен. Анан кийин төлөбөсөңөр коркутат, ошондой эле коркуу астында ушундай ыста биз. Баска алдында турабыз. Төлөбөсө эшибизди каккылап келип, анда өчүрүп кетет, тияктан басып кесипби. Анан жеген эчки таба эмебиз, тапкан акчабыз эле ушу электр энергияга, отоплениега төлөйбүз. Ал эми кычыраган кышта жашоочуларга 2 ай берилген жылуулуктун акысы 10 миңден 30 миңге чейин чапчып кеткен. Февралда Бишкек жылуулук Аламстройдун карызы 5 миллион сомдон ашты деп жылуулукту өчүрүп салган. Бул 6 жылдан берки берилген биринчи гана жылуулук болчу. Буга чейин жылыткыч менен гана кыштан чыгышчу. Эң кызыгы коммуналдык төлөмдөрдүн акчасы Аламстрой ишканасынын эсебине көрүнгөн адамдардын, анын ичинде тарых таржымалы шектүүлөрдүн жеке чөнтөгүнө кетип турат. Мисалы, ушул биз иликтеп аткан үйдүн бардык коммуналдык төлөмдөрү Айгерим Мерзбекованын банк эсебине жөнөтүлүшү керектиги жазылган. Светке мына монтип ар бир жерге акча чогултканга эле булар. Мына Эманали кызынын атынан ушуга төлөгүлө деп постоянно ар жерге ушинтип илишет. Ал Аламстройдун ээси Мериз Эманалиевдин кара чечеке кызы. Айгерим Ишенова кайсы мыйзамга негизге таянып элдин коммуналдык төлөмгө деген акчасын алышы керек? Буга жоопту алуу үчүн кеңсеге бардык. Ал компаниянын сатуу бөлүмүндө иштейт деп айтылганы менен кызматын расмий документтер менен тастыктап бере алышпады. Мындай кагаздары барбы анын кызмат органын тастыктай турган? Азыр тилекке каршы бизде секретарыбыз жумуштан кетип калып, бүт кагаздарды ошо кишиде болчу. Кайсы кагаз каякта экенин көрсөтүп бере албайм да. Андан сырткары жашоочулар жылуулукту коштуруу үчүн Аламстройдун ошол кездеги Арсен Закиров деген кызматкеринин жеке Оптима картасына 3000-8000 сомдон чогултуп бергендерин квитанциялар менен тастыктап беришти. Арсен Закиров бир жылдары Айтматовдун премиясын өзүнө Шадиев менен кошо ыйгарып алган деп 6 жылга соттолгон адам. Бул боюнча биздин суроолорубузга Закиров жооп берген жок. 13 кабаттан турган 2 үйдүн фундаментинен башкасынын баары мыйзамсыз, ал эми 3-чү блоктун фундаментине да уруксат жок. Ошондо бул жерде өз билимдик өкүм сүргөн. Жашоочулардын арыз муун угуп, бул үйдүн тарыхын сүрүштүрүп жатып, биз өтмө катардан өткөн мыйзамсыздык, рейдерлик, коррупция жыттанган кыңыр иштерди табалдык. Сиз Медиахаб каналындасыз, менин аты жөнүм Мээрим Айникеева. Иликтөөнү аягына чейин көрүңүз. Эми бул үйдүн жаралуу тарыхын айтып берсем.
Турак жайлар турган жерден 21 сотуху 2004 жылы аукцион аркылуу 1 миллион 600 миң сомго Нуржан Айдарлиева жана Марина Койчуманова аттуу жарандар сатып алат. 2008 жылы бул жердин эле жанынан кошумча дагы 40 сотух жер берүү боюнча ошол кездеги удаалаш мерлердин токтомдору чыккан. Мунун баарын тастыктаган техникалык паспорт, мамлекеттик акт, аукциондун жүрүшү, токтом жана башка бир нече документтер бар. Жер мамлекеттен жеке менчикке өткөндөн кийин 10 жылга чыкуу жөн гана турган. 2014 жылдары жердин бир бөлүгүн ээси Айдаралиеванын жолдошу Ааламстройдун жетекчиси менен таанышып калат. Жерди көрдү, ошондон тартып эле мага чап этип эле жабышты. Ушу жерге бишке бермиз талалык. Анын муну депчи. И анан ошо көпкө чейин Айева менен уговаривать этип Мухашев Бекболот деген дагы бир генеральный директор бар экен, исполнительный директор ошо. Ааламстройдун. Ошо Мухашев Бекболот экөө күндө мага келишет. Ана кеч ай ичпейлик, анан тиги ой мен бош эмесмин сен аны күткөнгө дагы ошо ошондой неме болушуп. Ошентип анан аябай жакын болуп кеттик, дос болуп. 2014 жылы жердин ээлери менен Ааламстрой ортосунда алдын ала келишим түзүлгөн. Анда курулуш иштери аяктаган соң Айдаралиева менен Койчумановага бир нече батир, унаа токтотуучу жайдын 30% ашууну берилмек. Ал эми Ааламстройго курулуш бүткөндөн кийин жер турак жайдын калганы толугу менен өтмөк. Ал тапта үйдүн 3-чү блогу тууралуу план таптакыр жок болчу. Анын ордуна балдар үчүн аянча жашылдандыруу болмок. Ошо көп узабай эле балам үйлөнтөм деп калсам, Анарбек тиги ошо той берген жатыптырсың, ошо жылкыңды мага ишенчи, мен көтөрөйүнчү, биз көтөрөлүкчү деп. Ой кой, жөн эле кой, рахмат, мындай эле келип коногум болуп кеткиле десем болбой. Ошентип отуруп экөө Мукашев Бекболот экөө экөө 2 жыл кусайып салып атпайбы? 1 жыл кусайчу жерге 2 жыл кусайып чыдап атат. Анан ошону менен мен дагы намаз окуйт экен, 5 маал намаз окуйт экен, кой бул жүрөгү таза, ыйман жолунда жүргөн жигит экен. Ишеничке кирди, аябай кирди. Ага чейин экөө 2 жактан келет, Журанарбек Абет кылбайлык, Уурдун кылбайлыкы деп ошентип жүрүп жакындашты. Ошентип мыйзамсыз болсо дагы үйлөр салынып бүттү. Орто жолдо шаардык прокуратура, экотех инспекциянын мэрияларынын курулушту токтот деген чечимдери Ааламстрой үчүн чиркей чаккандай дагы болгон эмес. Эл президент УКМК болгон жердин баарына кайрылып бүтүшкөн. Жаратылуу жооп же жыйынтык жок. Ал эми бул жерди берген кишилер болсо Ааламстрой тарабынан айтылган алдын ала келишимде жазылган убадалардын бирин дагы ала албай калышкан. 2014 жылы достуктун ишеничтин негизинде түзүлгөн келишимдер 2018 жылдан тарта соттошуу менен коштоло баштайт. Ааламстрой тарабынан кол коюлган келишимдер аткарылбай, тынымсыз соттук процесстер башталат. Ааламстрой болсо жерди Айдаралиева менен Койчуманова бизге чейин эле Pegasus деген компания менен курулушка деп келишим түзүп алышканын айтып, анын 180 миң долларын биз төлөп бергенбиз деп жооп беришүүдө. Ааламстрой компаниясынын жетекчилиги ошо эки жугунуш токтобосун, андан ары Ленин райондук сотунун чечими шаардык сотко даттануу менен кайрылбасын деп ошо эки кишилердин атынан 180 миң доллар төлөп беришти деп. Бирок муну тастыктаган эч кандай документ көрсөтө алышкан жок. Pegasus болсо Ааламстройдун мындай пикирин четке кагып эч кандай акча албаганын айтты. Соттон бир жеңилип, бир жеңип жүрүп отурушуп, акыры сот 2020 жылдын 14 августунда аукциондон алынган жердин токтомун жокко чыгарат. Тактап айтканда Айдаралиева менен Койчуманованы 16 жылдан кийин менчикке ээлик укугунан ажыратышат. Бул чечимди Бишкек административдик сотунун судьясы Азиз Эшалиев чыгарган. Биз бул судьяга кийинчерээк дагы кайтып келебиз да, кыңыр ишинин бетин ачабыз. Бизди никто алып ташташты. Ошо менен эле эчтеке кыла албай калды. Биз болсо адвокаттар менен анан иштедик. Ал жерден мыйзамыбызды биз доказывать эттик. Но ал башында эле айткан магачы: Анарбек, сен макул болбойсуңбу? Сенин долоңду мен сотторго да чачам, МВД-га да чачам, прокуратурага да чачам, ГКМ-ге да чачам деп мага лично айткан. Но бүгүн жума күнү, азыр айт намаздан жума намазынан чыкты. Ушинтип айтты да магачы. Мен эми кантип эле ошондой болсун эми? Мыйзамы кагаздар турса кантип эле болсун десем, оказывается ошондой эле кылып койду. Эң кызыгы мыйзамсыз өттү деген аукционго учурунда азыркы УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев дагы комиссиянын курамында бар болчу.
Ошол кезде Камчыбек Ташиев Ленин районунун биринчи орун басары болуп турган. Ошентип жер мэрияга өттү. Аламстрой менен мэрия жерди мыйзамдаштырыш үчүн тынчтык жолу келишимине кол коюшту. Мэрия бул жерден бир чоң мыйзам бузууга макул болгонун дагы көрүүгө болот. Муниципалдык аймак деп коёт. Ал жерге эч бир курулуш тургузулбашы керек. Буга мэрия бирден бир кызыктар. Бирок ошол жашыл зонаны тебелей курулган мыйзамсыз курулушка көз жумуп коюу үчүн мэрия 30 батирге ээ болуп отурат. Андан башка Аламстрой жер үчүн 5 жыл бою 600 миң сомдон төлөп турмай болуптур. Муну менен мэрия мыйзамсыз курулган үйдү, карабашыл адамдардын колунан жулунуп алынган менчик жердеги мыйзамсыздыкты басылып алынган муниципалдык жерди тааныды. Мыйзамсыз ишмердикке шерик болду десек болот. Бул нерсени кылба койсок да болмок, бирок тилекке каршы, эгер кылба койсок, бул нерсе дагы эле созулуп, ошол эле жарандардын маселеси чечилбей бүгүнкү күнгө чейин чоюлуп келмек. Бияктан эми ал турак жайды кургандан кийин аякта көп квадратура бар. Ошондой эле көп киши жашайт. Убагында киргизип коюшкан, эч кандай бот эксплуатация болгон эмес. Жана эми аякта жөнөкөй жарандардын эч кандай күнөөсү жок. Эми алар баягы билип билбестик кылып ошо квартиралы сатып алган. Жана биздин эми максатыбыз только биздин өзүбүздүн бюджетти толтуруу жана жөнөкөй жарандардын маселесин чечип берүү. Бул Аламстройдун Фатянов 171 дарегиндеги кийинки үйү. Жалдагы үй менен бир мезгилде салынган. Мындагы жашоочулар дагы кокус Түркиядагыдай жер тетиресе биринчи биз кулайбыз деп отурушат. Вот смотрите, тут тоже мы сусы. Ну, пожаркалары пустой, можете снять. Просто муляж. Пустой, да? Да, был пожар. Никто не знал. Азыр они начали после жалоб что-то делать, но до конца никак не могут делать. Вот здесь вот постоянно течет вода. Ага. Это, вот, вот смотрите, стены уже какие. Постоянно здесь вот. Биз үйдүн эң пайдубалында турабыз, ушу пайдубалынан деп ушунча жаракаларды көрүп атабыз жана. Үйлөрдөн дайыма суу агып, ным болуп тургандыктан батирлердин көгөрүп кеткенин дагы көрдүк. Жашоочулар сапатынан башка Аламстройдун газга туташтыруу убадасы 5 жылдан бери аткарылбай келе жатканын айтышты. Ал үчүн ар бир түтүндөн 5-10 миң сомдон чогулган. Бирок иш аткарыла элек. Аламстрой газды туташтыруу боюнча эле от групп ЖЧКсы менен келишим түзүлүп, 2 миллионго чукул акча которулганын билдиришти. Каражат жетпегендиктен жашоочулардын макулдугу менен дагы кошумча 700 миң сом алганын тастыкташты. Бирок бул компания юстиция министрлигинин сайтында газ орнотуу эмес. Маалымат кызматы менен алектенери жазылган. Ээлери менен бир нече ирет байланышууга аракет кылдык, бирок жооп беришпеди. Кыскасы бул жагы кызык эле болуп калды. Үйдүн сапатын көрдүк. Эми жаралуу тарыхын дагы айта кетейин. Бул жерде жанагы эле жалдагы жерин берип алданып калган Анарбек Стамкуловтун апасына таандык асапняк үй, келинчегине таандык жер бар болчу. Тоюна жылкы союп ишенчине кирип, Мериз Иманалиев бул жерде дагы курулушка берүүгө макулдатканын айтат. Стамкулов сүйлөшүп отурушуп, эки тарап тең 300 миң доллардан чыгарып, курулуш иштерин баштап, жер пайы куюлгандан кийин элден түшкөн акчага үйдү тургузушмак болушат. Ошол моментте уулум жана ооруп калып, турчалап калдык. Анан доверенность берчи, а то силер 2-3 күн деле кете берет экенсиңер. Дегенден биз аларга жана башында ишенип калганбыз да. Койдусун ма деп туруп жана 5 мал намасын баардыгынан жогору коюп туруп, мен даже эме дагы нотариальный иштеги оформдетпептир мен. Ушунчалык ишенптир мен. 5 мал намасын мен буша коюп турмун ошо доверенность немелерден дагычы. Полный келинчегим экөөбүздүн ишенишибизге кирип, анан биз жана берип коюп атпайбызбы доверенностьту.
Ал доверенности была өздөрү. Өздөрүн акташтырып бутаформ деп шалтыр. Фатьяна үйүндагы. Бул үй салынып бүткөндөн кийин биринчи этаждын 900 квадрат метр Стамкуловго тимек. Бирок иш жүзүндө андай болгон эмес. Башында курулушка деп берген 300 000 долларын, анан кошумча дагы 156 000 долларын алганын айтып жатат. Мынакей балам Калевкада. Мынтыш Түркияда Турцияда медцентрде да. Мынакей мынтып жатат. Көйкөдө. Балам, балам болсо переводчик болуп барган. Мынтып сүйрөп. Мынтып очередтешип карап аттык. Мында датасы мынтып басып чыгат да ошо бул. 15-нчи жылкы кичинекей кезинде азыр көрүнөт, чоп-чоң жигит болду. 18-ге чыкты. Бул 1-август 2018-нчи жыл. Бир замат эле момент эле оорусу кармап калат, момент жапчаш бала. Карачы андай танылбай калды. Бөйрөктүн проблемасы жаман турбу. Ой, азаптап бердик го. Ошону Эмманалиев көрүп туруп башында берип атты, калып кеткен болот. Анан кийин эми биз 2-3 ай сайын барып аткандан кийин көп акча керек, иши бат-бат кайта-кайта сурай берсе эмне сурай бересиң го? Квартира өтпөй атса эмне кылам деп койду. Анан ошо квартирасын мен тиги айттым го жогоруда тиги готов болдум эле жарым баасына берип кеткенгечи абдан иштеткен. Ошентип барып отдел продажына бардым тиги жал боюнча. Мен долямам бирди жазып бергечи десем квартира жок, бүт баары сатылып кеткен дейт. Биз Медис Иманалиевдин өзү менен байланышып болгон суроого жооп алууга аракет кылдык. Ал бизге кийинки күнү байланышаарын билдирди. Бирок кийинки күнү өзү эмес юристи байланышып Туналиев көчөсүндөгү жер боюнча талашка жоопту кагаз түрүндө берди. Анда жогоруда биз баяндаган соттун чечимдеринен башка Стамкуловдун доо арыздарына болгон так жооп жазылган эмес. Ушундай соттук иштерге байланыштуу эксплуатация кечеңдеп жатканын гана кошумчалашкан. Буга чейин Аламстройдун күмөндүү иштери бир нече ирет интернетке жарыяланган. Мыйзам чегинде айыпка жыгылган учурлары ондоп саналат. Өз алдынча жүргүзгөн курулуштары бийлик үчүн жаңылык эмес. Иликтөөнүн башында айткан административдик соттун судьясы Азиз Эшалиевди унута алексизби? Бул видео 2021 жылдын 22-июлунда тартылган. Аларча соода комплексиндеги кафелердин биринде бул жөн жолугушуу эмес. Видеону тартып алган күбөлөрдүн айтымында ак көйнөкчөндөрдүн бири Бишкек административдик сотунун судьясы Азиз Эшалиев, экинчиси Аламстройдун ээси Мирзибек Иманалиев, үчүнчүсү Аламстройдун юристи Руслан Курумшуев. Адегенде алар кафенин ичинде отурушкан. Бир аздан кийин сыртка чыгып жайланышат. Судья Эшалиев бул жолугушуунун калпыз кадам экенин сезип турган. Муну анын элеңдеп, жашыруунун аракетинен эле байкоого болот. Адегенде ордун которуп отуруп бет кап кие баштайт. Ошол учурда Иманалиев күлө сүйлөп күрмөсүн бетине тосо жашырып албайсыңбы дегендей түр көрсөтүп атат. Андан соң инисин эркелеткендей далга таптап, сөздү улантып атышат. Улам-улам далга таптаганына караганда жолугушуу Иманалиевке жаккандай көрүнөт. Бул жолугушуунун алдында да, андан кийин да судья Эшалиев Аламстройго байланыштуу иштерди карап, чечимди бул компаниянын пайдасына чыгарып берген. Конституциялык мыйзамга ылайык судьялар сот бийлигин алып жүрүүчүлөр. Алар бейтараптыкты жана калыстыкты алып жүрүүгө ант беришкен. Судьянын жүрүм-туруму кынтыксыз болушу керек. Ар намыс жана кадыр-баркка шек келтире турчу жеке байланыштардан оолак болуусу зарыл. Судьянын калыстыгына шек туудурган жана сот статусун пайдалануу мүмкүнчүлүгү бар келишимдерди жана иш мамилесин түзө албайт. Алардын соттон тышкаркы аракеттери анын абийири жана чынчылдыгына шек жаратпоого тийиш. Эшалиевдин шектүү менен ачык эле чайлашып, тамашалашып отурганы соттордун ар намыс кодексиндеги калыстык жана бейтараптуулук, чынчылдык жана сатылбастыкты кармануу керек деген принциптеринин сакталышына күмөн жаратууда. Азиз Эшалиевди алган жок. Бүгүн 21 март 2023 жыл. Биз Аламстройдун жетекчиси Мериз Иманалиев жана административдик соттун судьясы Азиз Эшалиевге комментарий алуу үчүн чалдык. Бул экинчи ирет чалуубуз. Экөөтөн жооп беришкен жок. Биз башка Telegram жана WhatsApp-тарына дагы суроолорубузду жөнөтөбүз.
Бишкекте башаламан курулуштарды иликтөө үчүн түзүлгөн депутаттык комиссиянын төрагасы Дастан Бекешев аларды мамлекеттик органдагы крышалар дайыма калкалап келерин айтты. Бекешевтин Бишкектеги мыйзамсыз курулуштарды ачыктаган тизмегинде Аламстрой дагы бар. Иштер гер курулуш мыйзамсыз курулуштар боюнча козголуп жатат. А бирок көпчүлүк мыйзамсыз курулуштар боюнча иштер дагы эле ачылбай эле жатат да. Себеби кээ курулуш компаниялардын крышасы бар. Ачык эле иш керек аны. Алардын укуктуу органдарда бирөөсү отуруп, аларга жардам берип атат. Мэрияда отуруп, бирөө документация жактан жардам берип атат. Сотко бирөө барып жардам берип атат да. Ушундай компаниялар бизде бар. Бул имараттын салынганына 100 жылга жакындап калды. Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөлүшүнө бирден бир күбө болгон жай ушул. Бул жерде биз сыймыктанган атын оозундан түшүрбөгөн далай коомдук ишмерлерибиз эмгектенип өтүшкөн. Азыр бир жерде жогорку сот отурат. Бул бекеринен эмес, себеби дегенде кыргызстандыктардын тагдырын ары бери калчаган эң акыркы чекитти койгон орган мына ушул. Бирок тилекке каршы бүгүнкү күндө эл арасында сот системасына ишенч абдан төмөн, коррупциялашкан, калыстыктан тайган деп кимден сурабаңыз нааразы. Коррупциялашкандыгынын, калыстыктан тайгандыгынын мисалы мына ушул Азиз Эшалиевге окшогон соттордун жүрүм туруму. Элестетиңиз, эки адам сизге келди, маселемди калыш чечип берди. А сиз алардын бирөө менен табакташ болуп, чайлашып, ошонун пайдасына чечимдерди чыгарып жатасыз. Бул жоругу ашкереленип калгандан кийин дагы ушуга окшогон судьяларга чара көрүлбөсө, анда сот тутумуна бийликке болгон ишеним биротоло өлөт. Биз тийиштүү чечимдер кабыл алат деп ишенебиз. Иликтөөлөрүбүз дагы чыга берет. Биз менен болуңуз, каналыбызга жазылыңыз, комментарийди да жазып, бул иликтөөнү бөлүшүңүз.